Саламатсыздарбы. Эмесе Геошондо программасы. Кечеги ичинде премьер Мухаммедкалый Абылгазиев кызматтан чегинди. Ар башка саясий күчтөр аны кызматтан кетирүүгө көптөн бери аракеттенип келген. Радио толкундар маселеси менен байланыштуу ал буга чейин 2 апталык эс алууга чыккан, бирок бул аралыкта эч ким аны суракка чакырган эмес. Ошондуктан өкмөт ишинде кандайдыр бир дайынсыздык пайда болгон эмес. Премьердин атына ар башка күнөө да айтылып келген. Уран кендерин өндүрүү же бажагеттен тартып радио толкундарга чейин акыркы иш боюнча УКМКнын бир нече кызматкери да кармалды. Абылгазиев мен тазамын дейт, бирок маселе андай эмес. Жөн гана аны кызматтан кетирүүгө убакыт келип калды. Бүгүн кетпесе эртең кетет болчу. Бул жерде эч ким күнөөнү далилдебейт. Жөн гана убакыт келди, кетиш керек. Айрымдар премьерлик кызматта ал көпкө отуруп калды дегенде аргумент келтиришти. Чында эле ага чейинки премьерлер кээде 1 жылга жетпей алмашып турган. Кандайдыр бир жадыбал түзүлүп, бул кызматта баланча убакыт гана отурасыз, ал аралыкта муну кылса болот, тигини кылбаш керек деген сыяктуу чектер коюлгандай. Жазага тартпоо болсо азыр мамлекеттик сыйлык бергенге тете болуп калды. Ошондой эле ыкма менен убактысы келгенде депутаттар да кетип жатат. Декабрда андай кадр алмашуу конвейери Алмамбет Шыкмаматовдон башталды. Андан соң май айында Исхак Масалиев кетти. Андан кийин депутаттар өз ыктыяры менен биринин артынан бири мандаттарын тапшыра баштады. 2-3 ай болсо дагы жогорку жерде отуруп калайын дегендей. Андай нерселер парламенттик фракциялар жетекчилигинде да жүрүп жатат. Бул үмүттөн караганда Абылгазиев чындап эле башка премьерлерге караганда экесе узак убакыт отуруп калыптыр. Анын ордуна келип жаткан Бороновду депутаттар дээрлик бир добуштан бекитүүгө киришти. Ошондой эле бир добуштан премьерликке бир кезде Атамбаев, Бабанов, Оторбаев, Сариев, Сапар Исаковдор дагы бекиген, бирок бир дагы мамлекеттик маселени алар чече алган эмес. Андай уруксат аларга берилген эмес. Акыркы мезгилде эң жогорку деңгээлге чейинки кызматтар кымбат оюнчукка окшошуп калды. Жана айрымдар биографиямда ушул кызмат жазылып калсын дегенсип аракеттенгендей. Кийин билим деңгээли жетишсе, кымбат гонорар үчүн ар башка мамлекетке барып, лекция окуп, ар түрдүү жыйын конференцияларда, президиумда отуруп, кээ бир бай компаниялардын директорлор кеңешине да мүчө болуп кире алса болот. Ошондуктан өкмөттүн акыркы башчыларын эл эстеп да кала албайт. Эч кимиси эл алдында же батыштагыдай студенттер алдында программалык сөздөрдү сүйлөп, калктын кеңири катмарын кайсы бир максатка шыктандырган инсандар жокко эсе. Алар өздөрү да арабасынба, өгүз өлбө дегендей эч нерсеге шыктанганбай иштейт. Бирок ар бири бөлүнгөн убакыт ичинде жеке маселелерин сөзсүз чечип алат. Коом үчүн болсо ошол көрүнбөгөн иштер маанилүү. Жана дал ошол себептен анын баары тымызын түрдө чечилет. Коом канча аракет кылса дагы, ошол эле радио толкундар же контөрдүн акциялар кимдин колунда жана кантип иштегени, четтен келген гранттар менен насыялар кайсы максатта пайдаланып жатат, же Гонконгдон Стамбулга чейин Бишкек аркылуу учкан Боингтер эмне жүк ташыган деген нерселер кызык эмеспи? Күн сайын премьердин маалымат кызматы ар башка пресс релиздери таратканына карабай, өкмөттү башкарган учурунда Абылгазиев чындыгында эмне кылганын биз билбейбиз. Ар башка жогорку кызмат орундарын ээлеп, генералга чейин өскөн Боронов тууралуу биз андан да аз билебиз. Бирок бюрократияны алар баары жакшы өздөштүргөн, жана милиция кошумча төлөм эмне үчүн төлөмөй жатканын Боронов бүгүн минтип түшүндүрдү. Ички иштер министрлигинин кызматкерлерине, ошондой эле башка аскер кызматкерлерине буга катышкан. Бул биздин чек ара кызматкери дагы бар, ички иштер кызматкери, анан кийин генералдык штабтын, ГКДОнун кызматкерлери, МЧСтин кызматкерлери бар. Бул мыйзам менен белгиленген, бирок мыйзамдан кийинки ошону төлөп берүү методикалары иштелип чыкпаптыр бүгүнкү чейин. Методика жок болгон үчүн мыйзам иштебейт эмес. Ошондо саламатта калыңыздар.